Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Биздин каналдан мекендештердин жаңылыктарын көрүп туруңуздар. Бул видеону сөзсүз түрдө WhatsApp группаларга таратыңыздар. Орусияда жүргөн ар бир мекендешибиз көрсүн. Ассалому алейкум, кыргыз бир тууган жамаат, бир туугандар. Азыркы границада түрктөр менен биздин кыргыз кирди чыкты таксисттер разборка болуптур. Орус казак чек арасында сабалгандардын арасындагы 6 жашар кыздын абалы белгилүү болду. Орус казак чек арасында сабалып, унаалары талкаланган Кыргызстандын жарандарынын бири алардын азыркы абалы туурасында Супер KG порталына билдирди. Эки унаада жалпы 11 кыргызстандык бар болчу. Ден соолугубуз баарыбыздын тең жакшы эле. Кол салгандар унаанын айнегин талкалаганда жаныбыздагы 6 жашар кыздын башын бир аз тилип кетиптир. Жалпысынан абалыбыз жакшы. Ал эми үчүнчү унаадагы казак жараны катуу сабалган экен, ал ооруканага жаткырылды, дейт окуянын катышуучусу. Эске салсак, буга чейин интернет айдыңында орус казак чек арасындагы Озинке өткөрүү бекетине бара жаткан жолдо кыргызстандыктар сабалып, унаалары талкаланды делген видео тараган. Анда жабыркагандардын арасында 6 жашар кыз бар экени айтылган. Андан соң алардын бири окуянын чоо жайын айтып берген. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Москва шаарындагы мекендештерге жагымдуу жаңылык. Эгерде документ мөөнөтү бүтүп же өтүп кетип, ошондой эле кирди чыкты маселесинде кыйналып жатсаңыз, анда бизге түздөн түз байланышсаңыз болот. Себеби биз Москва МВД ветерандар уюмунун атайын автоунаалары менен жолдо толугу менен жардам көрсөтүп, юридикалык маселелерди чечүү менен таза кирди чыкты, таза миграционка алууңузга 100% кепилдик беребиз. Бизде заман талабына толук жооп берген жаңы жана ыңгайлуу автоунааларда бекер Wi-Fi жана бекер кофе чай. Андыктан бизге 24 саат бою WhatsApp аркылуу кайрылыңыздар: 8926 920 51 51, 8903 714 99 59, 8926 383 97 97. Такси Сүйүк. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Жашоо өткөн күндөр эмес, эсте калган көз ирмемдер менен бааланат деп бекеринен философторубуз айтпаса керек. Андыктан, достор, эгерде жакындарыңызга эстен кетпес бир сонун көз ирмемдерди, жакшы бир элестерди калтыргыңыз келсе же болбосо куттуктоо тартуулайын десеңиз, анда албетте экранда көрсөтүлгөн биздин WhatsApp номерибиз ар дайым кызматыңыздарда.